Уақытты баштан беріп қойыңыздар. Аппарат. Кечирип коесуз. Урматтуу Акылбек Сөнбекович, президентибиздин жүргүзүп жаткан саясаты, Кабминдин бүгүнкү күндөгү аткарып жаткан иштери боюнча карапайым калктын арасында бир топ жакшы сөздөр айтылууда. Айтып кетсек, өзгөчө кырдаалдар министрлигинде, айыл чарба министрлигинде, ошондой эле саламатты сактоо министрликтеринде бир топ жакшы иштер болуп атат. Мисалы, саламатты сактоо министрлигинде жаңы ооруканалар курулуп, эски ооруканалар капиталды оңдоп түзөөлөрдөн өтүп атат. Көчмө клиникалар, тез жардам машиналары жана ошондой эле акыркы заманбап оборудованиялар алынып бүгүнкү күндө элге берилип атат. Калыстык үчүн бул сөздү айтып коюу бүгүн мен үчүн зарыл деп эсептейм. Акылбек Сөнбекович, өзүңүз айтып белгилегендей, кемчиликсиз адам болбойт экендейсиз, кемчиликсиз сөзсүз кемчиликтер бар. Аны ошол кемчиликтер боюнча мен бир-эки суроо узатсам сиздерге. Талабек Өмүкевич, Тогуз Тороо районуна Атай айыл аймагында, Кызыл Октябрь айылында электр энергия такыр болгон эмес. Ошол маселе боюнча чечүү жагын карап берсеңиз. Муну сиз жооп бербей эле жазып алсаңыз. Гүлнара Маришевна, кечээ жакында биз эл менен жолукканда дайыма ушу карапайым элдин арасында жөлөк пулдар боюнча көп кайрылып келет да. Сиз жазып алсаңыз, Базар Коргон шаары Орто Сай участкасында чыныгы муктаж адамдар ушул жөлөк пулга албай келет экен да. Ошол боюнча сиз дагы бир комиссионный текшерип бир ал боюнча дагы жооп берип койсоңуз. Акылбек Сөнбекович, бир топ жылдар мурун ушул Базар Коргон шаарында Көкчөгөз көпүрөсү деп айтылат, көпүрө курулган. Аны ошол убактагы Калилов, Жамшитбек Калилович барып лентасын кесип ачып келген. Бирок бүгүнкү күнгө чейин эч кимдин балансында жок ал. Кабыл алуу актысы жок. Минтрансқа сиз тапшырма берсеңиз азыр, ошону тезирээк өздөрүнүн балансына кабыл алып, ошол тосулуп турат бүгүнкү күндө иштебей турган көпүрөнү ачып берсин. 1 километр жолду 10 километр жолго айланып келишет айылдагылар. Анан дагы акыркы маселе бул жер мунапысы боюнча, мына оңго, солго сатып жүргөн айыл өкмөттөр кайрадан дайындалышты, айыл өкмөт болушту. Базар Коргон районундагы Кызылыңкөр, Арсланбап, Талдыбулак, Могол айыл аймактарындагы 279 үй бүлө кооптуу жайлардан Орто Сай участкасына көчүрүлгөн. Карасаңыз, 335 кишиге бул 279дан сырткары 375 үй бүлөгө мыйзамсыз жерлерди сатышкан. Кыска эмес, 1 мүнөттүк убактым бар. Акылбек Сөнбекович, ушу 335 адамга мыйзамсыз сатылган. Болгону 69 кишинин гана бүгүнкү күндө кызыл китеби тек паспорту бар. Калган биринде дагы жок. 614 кожолук үй салып бүгүнкү күндө жашап атат. Алардын мына мамлекет тарабынан таза суусу чечилди, электр энергиясы чечилди, жолу чечилди, бирок колдорунда бир дагы болгон 69 гана кишиде кызыл китеп тек паспорту бар. Калганында эч жок. Жер мунапысы жакшы. Ошол жерде иштебей атат, жүрбөй атат. Ошол оңго соголго саткан айыл өкмөт бүгүнкү күндө айыл өкмөт болуп дайындалды. Трансформация болгон жерди бекитип коюп, трансформация эмес жерди элге таркатты дагы. Эми азыр бүгүнкү күндө ошол трансформация болгон жерди элге таркатам деп турат да. Кеңеш айыл өкмөтүнүн башчысы бүгүнкү күндө дайындалган.